Дүйшөндүн үйүнө келдик. Бир өспүрүм бар экен, жанагы 20-20ларга барат экен. Айтар экеден келген экен. Дүйшөн, маалыматты өзүң бер эми, бул кантип келип калган? Бул ошо Нурсултан аканын өзүнөн алып келгем, үйүнөн барып. Оштон Аравандан болот экен. Үйүнөн алгансың? Үйүнөн алгам. Далилдери менен. Анан тавро баса элек экен эле. Энесинен бөлгөндө эле алып келгем да. Кеч туулган тай экен. Энесин, атасын көрдүңбү? Атасын көргөздү, энесин көргөзбөдү. Мына. Атасын көргөздү. Атасы ошо Мустангдын баласы. Мустанг. Мына. Баласы. Мустангтын өзүнүн баласы экен. Азыр бул, ой. Мына. Мустангтын баласы экен, достор. Нурсултандын өзүнөн алгам дейт. Бу жашы канча болуп калды азыр? Жашы мага ошо сентябрдагы кулун деген да. Сентябрда 2 жаш болот да. Азыр Сентябрда? 1 жаш 4 айлык. 1,5 жаш экен да. 1,5 жаш. Биздин эсеп менен 1,5 жаш. Жазга чыгып 2 жашка өтөт. Мустангтын баласы, жиликтерин көрүп турасыңар. Өтө жакшы экен. Казыктары, курсак башы жакшы экен. Атасынын бою канча чыгат экен? Атасы 1,62 деген. 1,62. Алгандагы видеоң барбы же жокпу? Бар. Барбы? Кошуп кетели, мындай далил катары. Ооба. Анан Сүрөттөрү, видеолору бар. эми колдо турат да, жеп ичиши кор окшойт да? Ооба. Бул өзү данчактар кыйын жейт экен да. Астына кирген нерсени тазалап жеп таштайт го. Курсактарын көрүп турасыздар. Ооба. Буту колу таза экен, туугандар. Мына, эч кандай талашсыз. Эми жанына келип дагы көрсөңүздөр болот. Буту колу таза экен. Анан бу баасыны кандай коесуң? Бул телефондон айтайын баасына. Телефондон? Сыр деген, а? Эми Билесизби, кымбат келет го. Кымбат келет, ооба. Чынында. Мына, кимге жакса, Нурсултандын номерин экранга коюп коем. Кенен кесип, сүйлөшүп келе бересиздер. Адрес мына, Жалал Абад, Тайгара айылында турат. Нары бери бастырып кой, а? Тай ушул, туугандар. Мустангтын баласы. 1,5 жаш. Болду, жетелей бер. Нары жетелеп кой.